Ох, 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 ох. Мынаке туугандары. Бизден алыстабай туруңуздар. Өттү сонун жер таптык сиздерге. Сарай кылсаңыздар болот. Бизнестин түрүн жасасаңыздар болот. Бизден алыстабай туруңуздар. Кененирээк ушул чыгарышта көрсөтүп беребиз. Мына биз турган жер бул чоң трасса. Карабалта Кайынды чоң трассасы. Панфилов районуна карайт. Мына ушул трасса аркылуу түз эле 1 километр жүрүп барсаңыздар, бул жагы Кайынды Карабалта чоң трассасына чыгасыздар. Бишкекте эсиңиздердеби? Бишкек жолуна баратканда бул жер Фрунзе чоң трассасы, мынал централдык трасса, ошол трассага чыгасыздар. Панфиловдун центри. Оң тарапка бурулсаңыздар, Казакстанга кирип кетесиздер, чек ара тарапка барасыздар. Ал эми сол тарапка бурулсаңыздар, 5-6 километрдин тегерегинде жүрө турган болсоңуздар, ал жагы Карабалтанын центрине барасыздар. Ал эми мына ул Панфиловдон оң тарапка ылдый ушул Кайынды чоң трассасы менен түшүп келе турган болсоңуздар, ылдый тарапка Кайынды айылына барасыздар. Бул жакта дагы оңго жакын айылдар өтөт. Мына ушул оңго жакын айылдын Карабалта Бишкек каттамындагы эң чоң негизги трасса мына ушул туугандар. Мына ушул трассанын жээгинен эле сиздер көрүп турган 2 гектар кызыл китеби менен бардык документтери жайында болгон жер участкасында жайгашкан ушул жаңы салынган ангары менен кошо сатылат туугандар. Мына көңүл буруңуздар. Мына бул ангарга чейин, тетиги огородуна чейин көчөнүн ортосунда 30 метр, 30 метрден бир аз ашыгыраак аралык бар. Бул жагы баардыгы жайытка карайт, жайыттын жерлери. Эми келечекте сиздер сатып ала турган болсоңуздар, мына бул жайыт тарабындагы барып туруп заявка калтырып, бул жакты дагы арендага өздөштүрүп алып туруп, бул жерге дагы кошумча бизнеске бир чоң парковка кылып дагы иштетсеңиздер болот. Аны дагы эске алып коесуңдар. Туугандар, бул жерди мен келип бир катар өзүм дагы көрүп чыктым. Көргөндө элечи башыма жок дегенде бир 5 бизнес идея келди да. Жок дегенде 5 бизнес идея. Эми бул жерге бир эс алуу борбор дагы кылып койсоңуздар болот. Аны менен кошумча ылдыйкы оңго жакын айылдар өтөт чоң трассанын жээгинен. Бул жерге ошол жерге строй материал кылсаңыздар болот. Дагы уна жуучу жай, уна оңдоочу жай, аны менен кошумча же болбосо бир кенен ресторан деле кылып койсоңуздар болот. Андыктан мына жакта парковкалары дагы кенен болот. Сонун ресторанды салып деле бул жерге анын деле рекламасын келтирсе болот. Кызыл китеби бар экен туугандар. Мына караңыздар, тетиги жагы көчө тарабы тетиги жерден башталат. Мына ал өйдө тарабы дагы тетиги жерден башталат туугандар. Мына ал жерден ушул жерге чейин туурасы 95 метр чыгат. Ал эми участканын узундугу 200 метр чыгат туугандар. Көрдүңүздөрбү? Кызыл китеп боюнча бул жер 1 гектар 95 сотук чыгат экен. Байке, бул воротанын ключун ала келбепсиз да, алып кетти. Кана жүрүңүздөрчү. Мына көрдүңүздөрбү? Мына ал жакка 40-14 болуп салынган мына ал чоң ангар бар. Аны менен кошумча мына ал жерде кенен площадкасы бар. Көрдүңүздөрбү? Бул жакта дагы кенен жер участкасы. Мына ылдый тарабы бар. Мына ал жерде бир контейнер турат. Бул ичинде жашоо шарты менен ремонттору болгон мына ал линия менен көрдүңүздөрбү? Мына ал жерге столба тартылып келинип, ушул жерге электр энергиясы дагы счетчиктери коюлган баардыгы. Караңыздар, мына столбанын баардыгы келген дагы электр энергиясы мына ушул участкага эле карайт да. Көрдүңүздөрбү? Сонун бул эски союз мезгилинде мынагындай мына ал жерде малдар акырында жем жеп чөп жеген жайы болгон. Мына ал жерде бир катар акыр, тетиги жеринде экинчи катар акыры, узуну менен 200 метр бул жагычы. Көрдүңүздөрбү? Астында бетондору бар. Мына ылдый тарабындагы кенен толугу менен жер участкаларды караңыздар, пескоблок менен кругом айланып тосулган. Ылдый тарабындагы пескоблок менен фундаменттери куюлуп, каждый ортодо 4 метр сайын тумбалар куюлуп, үстүнө сейсмопоезд дагы кошо куюлган. Тетиги күнчыгыш тарап чек арасына чейин. Караңыздар, көрдүңүздөрбү? Мына ал жагындагы контейнерди дагы көрүп коюңуздар. Терезелери коюлган, эшиги коюлган, ички ремонттор менен бул жакты бир аз уборка кыласыздар дагы жашоо шартын түзүп алсаңыздар болот. Бул жака малчыларды койсоңуздар болот. Бир катар азыр ангарын дагы көрүп чыгабыз. Мына ал өйдө тарабындагы пескоблоктору дагы карап коюңуздар. Мына көрдүңүздөрбү?
мына. Теска блоктордо мынаны тип тешиктер калтырылган, көрдүңүздөр, кичинекей терезеге. Бул үйдүн ээсинин, жердин ээсинин планы боюнча бул жерге тоок фермадагы ачам деген ой болгон экен. Мына ал үйдө тарабы толугу менен тоок фермага, ошон үчүн мына ал дубалдарга, кичинекей окошкаларга тешиктерди калтырылган, таза аба кирип чыгып туруш үчүн мына ал үйдө тарабына. Ал эми мына ылдый тарабына чоң бир сарайдын планы түзүлгөн. Ошонун негизинде мына бул жакта ангар дагы салынган. Бул жаңы технология менен легкий конструкция менен салынган. Толугу менен астылары мынатип фундаменттери куюлуп, стяжкалар өтө калың куюлган да, бетончу. Бетон аялган эмес, арматуралар менен куюлган. Мына бул сырты көрүңүздөр, тынике менен, толугу менен үстү дагы тынике менен жабылган легкий конструкция менен. Өтө сонун. Өтө жакшы шартты түзүп коюп. Ана жүрүңүздөрчү, бир катар көрүп чыгайлы. Мына ангардын ичин көрдүңүздөрбү? Бул жака свет дагы киргизилген. Асты сплошной бул жагында стяжка. Бул ангардын эч бир жеринен ичине суу кирбейт туугандар. Толугу менен өтө кылдаттык менен курулган ангар. Үйдө тарабы мынатип дубалдары бышыккыч менен салынган, тумбалары куюлган, сейсмопоясттары куюлуп, үстү мынатип тынике менен жабылган. Көрдүңүздөрбү, тээти жагында темир менен дагы рамкаларды коюптур. Мына бийиктиги канча метр байке бир? 8 метр. Бийиктиги 8 метр чыгат экен, караңыздар. Узуну 40 метр, туурасы 14 метр. Бул жер азыркы учурда мынатип жем сакталган экен бул жерге. Негизи план боюнча бул жерде же болбосо жем сактаганга, же болбосо холодильник катарында дагы колдонгонго деп ушул проект менен салынган экен бул жер. Кааласаңыздар жем сактайсыздар, кааласаңыздар чөп сактайсыздар, кааласаңыздар холодильник кылып иштетсеңиздер болот. Деги эле бар нерсенин айласын тапсаңыздар болот. Мына сонун караңыздар, мына жакта фундаменти да өтө калың куюлган. Мына тынкелерди көрдүңүздөрбү? Атайын станок менен мына ушул легкий конструкцияга талапка жооп бере турган деңгээлде мынатип ийип анан кийин жасап чыккан да булчу. Өзүнө өзү стойка болот, өзүнө өзү каптайт туугандар. Мына алды тарабында дагы толугу менен стяжкалары куюлган. Мына бул жагына тетиги ворота аркылуу кире бересиздер. Көчө тарабы 95 метр айтып өткөндөй, узуну 200 метр. Андан сырткары мына бул жагы өтө чоң площадкадагы тетиги жагында скважина аркылуу жер астынан таза суу чыгарылган. Мынакей мына бул жерде болуп калат. Көрдүңүздөрбү? Бул жака мына бул жерден столбадан эле электр энергиясын тартып киресиздер дагы бул жагына моторчикти коюп туруп, ушул 2 гектар жер аянтына ушул жерден скважинадан чыккан суу жетет туугандар. Аны дагы эске алып коюңуздар. Аны менен кошумча мына кара балта кайыңды бул жерде маршруттук каттамы дагы өтөт. Мына ушул трассанын жээгинен, андыктан маршруттук каттамдар боюнча дагы эч кандай көйгөй болбойт. Кызыл китеби бардык документтери жайында үйдүн ээсинин атында аны өткөрүп берет сиздерге. Экрандагы телефон номерлерге чалып шашылыш түрдө байланышыңыздар. Аны менен дагы кошумча айта кете турган болсок, мына бул забордун ылдый тарабында дагы бир бул жакта сарай бар туугандар. Бул жакта дагы 1,5-2 гектардын жеринде тегерегинде жер участкасы бар сарай менен кошо. Мына ушул эки участкага кошулуп бир эле собственный трансформатор коюлган туугандар. Көрдүңүздөрбү? Андыктан электр энергиясы боюнча эч кандай көйгөй болбойт. Тетиги жерде бул кошунанын жер участкасынын тетиги бурчуна бир чоң трансформатор орнотулган. Ушул бир эле трансформатор эки жер участкага электр энергиясын жеткизип турат. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Баасы 90 000 доллар. Тезинен чалыңыздарчы, байланышыңыздарчы. Алып калыңыздар. Колдон чыгарып ийбеңиздер.